Урматтуу Чыныбай Акунч, учурдан пайдаланып дагы бир жолу сизди куттуктап коелу. Ийгилик каалайбыз сизге, Чыныбай Акунч. Урматтуу Чыныбай Акунч, урматтуу депутаттар, урматтуу президентибиздин өкүлү, премьер-министрибиздин өкүлү. Кече күнү өлкөнүн коргоо кеңешинин катчылыгынын коррупцияга каршы саясаттын координациясы жана бүгүнкү күндөгү жагдайы боюнча конференцияда коррупцияга каршы күрөштүн негизги көрсөткүчү болуп коомчулуктун пикири деп айтылды. Жана бүгүнкү күндө коррупция менен ийгиликтүү күрөшүү үчүн мамлекеттик органдар менен жарандык коомчулуктун биргелешкен иш алып баруусунун маанилүүлүгү козголду. Бул эң жакшы механизм. Эгерде жарандар кайсы бир мамлекеттик кызматкерди коррупция беренеси менен айыптап жатса, демек бул жагдайды дыкаттык менен текшериш керек. Ушуга байланыштуу 2 жума мурун Кыргыз Республикасынын башкы прокурору Жогорку кеңештин профилдик комитеттен жылдык отчетун берип жатканда, Марлен Чоробеков аттуу Токтогул районунун мурдагы прокурорунун нааразы болгон жарандардын арыздары жана коррупцияга шектелген жагдайлардын боюнча башкы прокурорго суроо болгондо, ал иш боюнча азыр тергөө жүрүүдө жана тергөө жыйынтыгы менен тааныштырам деп айтты эле. Андан тышкары Жогорку кеңештин жалпы жыйынында СДПК партиясынан урматтуу депутатыбыз Төрөбай Зулпукаров ушул эле суроону башкы прокурорго бергенде Чоробеков өз арызы менен жумуштан кетти деп жооп берген. Андан тышында ал ага каршы кызматтык илдеттик жүрүп атат деп айткан. Бирок биздеги маалыматтарга караганда Марлен Чоробековдун үстүнөн текшерүү иштери жүргүзүлбөстөн тескерисинче отчет берген эртеси эле күнү 14 апрелде Чоробеков Марлен башкы прокуратуранын коррупцияга каршы күрөшүү башкармаларынын 1-орун базарынын кызматын милдетин аткаруучу деген буйрук чыгарылып, жогорку кызматка дайындалды. Урматтуу Чыныбай Акунч, урматтуу президентибиздин өкүлү, акыркы 4 жыл ичинде коррупцияга каршы иштер арбын жүрүүдө. Бирок бүгүнгө чейин прокуратура кызматынын өздүк коопсуздугу көзөмөлдөө кызмат тарабынан коррупция менен шектелген бир дагы прокурор кызматкери айыпталган жок. Ошол эле учурда прокурор Марлен Чоробековдун коррупцияга каршы тиешеси бар деген коомчулук тарабынан айыпталганына карабастан, башкы прокурор айымыбыз Жогорку кеңештин жыйынындагы депутаттарга жалган маалыматтар берип, Чоробековду жазалабастан тескерисинче кызматтык тепкич менен өстүрүп жатат. Чоробековго коюлган айыптар боюнча иликтөө жүргүлгөндүгү, анын жыйынтыктары жана эмне себептен бул адамды жумушка дайындоо боюнча жашыруун сыр кылып, депутаттарга жалган маалымат таралгандыгы боюнча расмий жооп беришиңиздерди талап кылам. Марлен Чоробеков мага дос эмес, мага душман эмес. Ал жөн гана биздин мамлекеттик кызматкер, бирок тилекке каршы бизге жалган маалыматтар берилип атат. Рахмат.